Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? 1.4 Volkswagen Jetta 2016 сатууга коюлду, туугандар, шашылып калыңыздар, чек чеген титан дискада экен. Пробегтерин азыр силерге көргөзөмүн. Тик экен, туугандар, тика. Баасын айтайын сразу эле, 890 деп атыптыр. Обменге машиналар сунуштап көрөсүздөр. Матиз, Нексиядан башка машиналар менен да көрүшөбүз дейт. А так наличкага сатам дейт. Көрүңүздөрчү. Жаштарга өзү дагы как раз вазылдатып айдайсыздар. 1.4 турбина. Тайыңан чыгып кетет да өзү дагы минсең. Ички абалдарын көргөзөйүн. Комфорт экен, туугандар, өзү. Комплектациясы өтө жирный. Көрдүңүздөр да, туугандар. Сездиңиздер да. Подлокотник бар, бардык ача-мачалары бар кыскасы. Мультируль. Эмелери. Айтып бериң өзүңүз. Ассалому алейкум. Машина 2016 жылкы, эки владелец владение кылган, пробег 264 миң. Бул машинаны бир эле кол минилген. ДСГ семиступенечный, 1.4 турбина, 150 лошадиный сил, комплектация комфорт, полный комплектация получается, кожаный салон, дагы магнитофону, Bluetooth, бар жогу бар, через телефон, телефон менен сүйлөшкөнгө болот, бүт бар жок абалдары жакшы, машинанын эч кандай урулган жерлери жок, өзүнүн родной цвети серый. Бул обклейка, таксиде таксовать этип жүргөнмүн, но бирок машинаны мен көп таксовать эткен эмесмин. Болгону 2-3 ай иштедим окшойт, по моему, таксиде. Состояниясы өтө жакшы, любой проверканы кылсаңар болот. Обклейканын түгүндө өзүнүн родной цветинде, эч кандай коркунучтуу жерлери жок. Обклейкага чейинки сүрөттөрү бар. Ала турган кызыккан адамдар болсо, келип кайрылсаңыздар, бүт көргөзөмүн. Машинанын историялары таза, запрет, штрафтары жок, турбо, ой, коробка, двигатель жактан эч кандай коркунуч эмелери жок, өтө жакшы. Расход по городу бензин 7-8 литр, по трассе 5 литр, 5-5,5 литр расход кылат. Фарлары умный фарлардан, ксенон, полный штатный, аккумулятор жаңы. В общем, машинанын кыла турган жери жок, машина идеальном состоянии, келип көрсөңүздөр болот. Анан обменге деп если сунуш кыла турган болсоңор, только карайм, стоящий машиналарга гана только могу поменять, и то с доплатой мне. Ошон үчүн кайрылыңыздар, номерлер жазылып турат экранда. Машина кайсы райондо болот? Машина метро Рязанский проспектте болот. Анан по телефону байланышабыз, кайсыл жерде болбоюн, жолугуп машинаны көрсөңөр болот. Туугандар, шашылыңыздар, чамданып жетип калыңыздар, жетишип. Молодежный машинада, 1.4 экен, турбина. Тартыштары өтө дерзкий болсо керек, а? Өтө дерзкий, өтө жакшы, өтө дерзкий болот, айдасаң болот, өтө жакшы машина. Насип этсин, туугандар. Мен темага номерлерин коюп койгонмун. Байланышыңыздар срочно. Багажда красивый номер бар, подарок. Ошол номерди алган адамга подарок. Бул учетто турган номер, буну алып коюп алсаңар болот. Мен бул номерди алмаштырып койгонумдун себеби, мен машина арест парестке кирип кетпесин деп, пока өзүмдүн атыма коюп тургам. Бул временно коюп койгом, временный номер. Бул номерди постоянныйга койсоңор болот, мен өзүм ушул номер менен жүргөм. Серьезный номер экен бирок, а? Өтө күчтүү номер. Как раз, туугандар, номерлерин коюп коеюн дедим, а? Чамданып жетишип калыңыздар. Бирок серьезный экен, бирок мага жакты. Акчасына стоящий. Таксиде дагы иштесеңиздер болот анан. Сразу алып өзүңүздөр оформить этесиздер. А? Ооба. Комфортто жүрөт, таксиде комфортто жүрөт. 2016 болгону менен, бирок состояниясы действительно ылайыктуу ошол нерсеге. Барып проверкадан өтөсүңөр, машина автоматически комфортко жазылат. Ал жагынан, если что, жардам бере алам мен. Через бир парк аркылуу мен силерге жардам берип, ошол нерсени кылдырып бере алам. Жетишиңиздер, туугандар. Келерки видеолорун көрүшкөнчө.